Бирөө сарташ кылгам, мага АМК жакты дейт, жеңил да экен. Ошентип эле ошол жерден адрес алып эле барганбыз го силерге. Жакшы, байке. Сол, байке, сонун бүтүрүп алган турбайсыздарбы? Кудай буюрса. Бурчтары, нары жак, бери жактарын баарын коюп турсуздар, байке. Жакшы кылып жасап коюп. Келип турбу, иншалла. Келиптир. Болчу, аракет Молодцы. кылдык, ооба. Эшиктин эмеси, багети, үстүндөгү мындай рамкасы жок болчу, жетпей калды да, то есть жетпей калып, анан тегерден Бишкекке чалсак, ушул жактан бизден алып жүрөт бирөө Таластан деген. Азыр именно тигиндей жок экен, бир аз башкачараагын таап койдук го багет. Муну эле жаңы эле бүткөнбүз. Ошо кечээ дайындап койгон, сону бүтүрүп, замазкалап, ушундай. Сонун, байке, сонун болуптур. Баракет. Буюрса, сизди да рекламалап коелу, өзгөрүштүктөр, таластар. Ал Уста байкенин номерин бер десе, сиз номерди берип коебуз да. Таласта буюрса эми жасап жүрүк. Мен шаарда иштечүмүн, 9 жыл иштедим Бишкекте стройкада. Ошол окуп, иштеп, анан ошол жактан бир аз опыт алып келдим да. Мен негизи там эле салчумун, там салып, анан крышасын жабып, анан мындай сварочный жумуштарын жасап, ошо менен токточумун да. Евро жумуш аралашчу. Эми азыр отделкага өттүңүз. Эми азыр отделка өтүп калдым. Жеңил да. Жеңил дагы. А фасадты жакшы болот, жеңил болот. Фасад үйрөнүп жакшы алсаңыз экен. Тез тез болот да. Жакшы. Эми бул иштеген кишиге оңой эле экен, аракет кол кылыш көндүрүп керек алыш экен, керек да, ооба. Байке, бир Кол эки көндүрүп. үч үйдө кол көнөт, байке, анан кол көнгөндөн кийин Биз жанагы мынтип улам аллалардын эмелерин, клейин эме кылып алабыз, коюураак кылып алып, калыңыраак болуп калат, курап кетет, ушинтип отурган. Улам монтип баскылап жүрүп, тим эле могулар ооруп калды, колдорчу ооруп калат экен кадимкидей. Анан ошо этек жагына, ушу эң акырында ушу лицевойду алганбыз. Этегине ушундай биринчи могул беттен баштадык. Ошол беттен баштап, мына айланып келип, анан ушул лицевойду этегине кылдык да. Жакшы.